Ассалам алейкум рахматулла баракатух. 13-октябрь 2021-жыл. Биз Бишкек шаарындабыз. Азыр Мекин Строй бизге ушул жетим жесирлерге, айрылуу катмарда жашаган үй бүлөлөргө проект чийип берген Мекин Строй фирмасына келип отурабыз. Азыркы учурда бизге Магадан шаарында иштеген биздин жердештер 20 000 рубль акча салышкан. Азыркы учурда биз ошол Мекин Стройдун акчабыз калган, карызыбыз бир 70 пайызын төлөгөнбүз. Азыркы учурда дагы карызыбыз калып атат. Бирок ушул Мадаган шаарында ГЭСте иштеген биздин жердештерге ыраазычылык билдиребиз. Садакаңыздарды Аллах кабыл кылсын, үй бүлөңүздөргө тынччылык берсин, аманчылык берсин, береке берсин. Ар дайым ушундай берешен колдон болуңуздар. Мынакей, аманатты өз ээлерине бердим, рахмат. Кудай буйруса, дагы чоң чоң ийгиликтерде сиздер жардам берет деп үмүттөнөбүз.